ал деген кунжаныш. Өткөндө ошо жерде өкмөт кышка даярдык маселесин көтөрүп атканда, смог маселесин көтөрдү деле да. Ошондо экотехинспекциянын жетекчиси оптимисттик мындай жооп берди эле, смог быйыл болбойт депчи. Тилекке каршы мурдагы жыл кандай смог болсо, мына быйыл да ошондой болот да. Бул маселе өтө актуалдуу жана өтө орчундуу деп эсептейм. Ошон үчүн премьер-министр өзү жеке көзөмөлүн алып, бир топ иш чараларды тез арада кабыл алыш керек деп ойлойм. Мына мисалы биринчиден ошондо айтылды эле, уголдун ордуна мусорлорду жагып атат депчи. Бирок ошол эле учурда мына калыс ордо жакты карап көрсөңүз, мусорный полигонду күндө өрттөйт. Мен атайын барып көрүп келдим. Ошонун бардыгы түтүндүгү келип мына шаарга келет экен. Ал жерде кандай гана зыян нерселерди күйгүзүшпөйт. Экинчиден мына биз айттык эле элди газ менен камсыз кылуу. Ошол жерде айтылды эле. Ошол газды өткөзүү 30,000 сом. Ал эми печканын өзүн кой дагы 30,000 сом. Демек 60-70,000 сом элде жок. Ушуну Газпром рассрочка катары коюп берсе, в счет газ эле алып турса болот эле деген сунуштар кетирилди. Же болбосо өкмөт азыр мына экология маселесин көтөрүп, кайсыл бир любой банктан кредит алып, жок дегенде ушул маселени дагы рассрочка кылып элге чечип берип койсо, бул элге да жакшы болот эле, экологияга да жакшы болот эле, Газпромдун өзүнө дагы бул жакшы болот эле. Үчүнчүдөн мына премьер-министр электромобиль жөнүндө айтты эле. Мына эртең азыр пошлина көтөрүлөт, бирок электромобилге 0 пошлина менен кирет. Бирок ошол эле учурда элге шарт түзүлбөй жатат. Мына заправка боюнча аларды заправка кылыш керек, заряд кылыш керек болсо, зарядный бир 2 заправканы куруу боюнча маселесин баштабайбы? Же кандай дагы иш чаралар каралат, ошолорду бир маалым кылбайсыздарбы? Мисал катары айтып кетейин, мына Филиппин мамлекети атайын мындай мыйзам чыгарып коюптур. Ар бир бүтүрүүчү окуучу диплом алаардын астында мамлекет көчөт сатып берет экен, бак тарап. Аны барып эгет экен да. Бул сөзсүз түрдө норма болуп калыптыр. Ушуга окшогон бир атайын мыйзам кабыл аласыздарбы же бир токтомдорду кабыл аласыздарбы? Мен ойлойм, бул багытта иш чараны тез арада алып барыш керек деп ойлойм. Анткени бул өтө зыян нерсе да. Бул биздин балдарыбызга, биздин негизи эле жарандарыбызга өтө зыян. Мен смогду рак деп эле айтат элем да. Бул акырын-акырын алып барып адамды мындай өлтүрө турган бир жаман, өтө жаман нерсе. Буну биз азыр көп көңүл бура албай атабыз. Жакшы, буга актуалдуу эмес деп карап атабыз, бирок буну өтө маанилүү деп эсептейм. Ошого ушуну сиз көңүл буруп койсоңуз жана премьер-министрге жеткизип койсоңуз, ушуну өзүнүн көзөмөлүнө алып, иш чараларды тез арада кабыл алсын. Рахмат.